Ассаламу алейкум достор. Өлкөбүздөгү ар кандай көрүнүштөрдү өз учурунда байкап билип, жеке пикирибизди айтып турган бул жакшы эле сапат болуп эсептелет, эгер туура түшүнсөк. Мен учурдан пайдаланып Камчы Кыдыршаевичке терең ыраазычылык билдиргим келип турат. Бул киши башка өлкөдөн учуп Кыргызстанга келери менен чек ара маселеси күчөп, опурталдуу көйгөйлөрдү жаратып турган Баткен өрөөнүнө барып, өзүнүн пикирин ачык билдирип, жергиликтүү калк менен жолукканга жетишти. Ар бир мамлекеттик жетекчи ушул кишиден ушундай сапаттарын үлгү катары өзүнө алса болот. Албетте чек ара маселеси көп жылдан бери буга чейинки бийлик төбөлдөрүнүн тегерегинде оң тарапка чечилбей, ары же бери болбой келди. Бирок ал убакыттар өтүп кетти. Өткөн чак болуп эсептелет. Келиңиздер биз учур чактагы болуп аткан иш аракеттердин тегерегинде пикир алмашалы. Бүгүнкү күндө Кыргыз журтчулугунун падышасы Садыр Нуркожоевич болуп эсептелет. Ушул киши бүт жака себепкер болуп эсептелет. Кандай аракеттер болбосун, Садыр Нуркожоевичтин убагында болгон деп тарыхта калат. Жакшы иштер болсо дагы, жакшы эмес иштер болсо дагы. Албетте жыйынтыктар чек ара боюнча кантип чечилет, ал жагын дагы көрө жатарбыз. Ошол менен бирге мен дагы бир маселени айткым келип турат. Бул кайсы маселе? Жалпы коомчулукка белгилүү Шадиев деген мырза качып кеткен. Азыркы учурда Американы аралап, өз бизнесин өркүндөтүп, дагы эле жыргалдын үстүндө учуп жүрөт. Бул кишилер качан кармалат? Эмнени күтөбүз? Садыр Жапаров президент болуп тактыга отурса, мындай качкындарды кармап келгенге убакыт келип жетти го дейм. Экинчи маселе. Буга чейинки бийликтин тушунда Бишкек шаардык мэри болуп Албек Ибраимов деген мырза турган. Коррупциялардын тегерегинде шектүү катары абакта болчу. Ошону менен эле шериктеш камалган, бирге бийликтин курамында чогуу болгон, премьер-министрлик кызматына чейин аркалаган Сапар Исаков мырза. Октябрь окуяларынын жыйынтыгында бул эки эр кул дагы пайдаланып, бүгүнкү күндө каякта кантип жүргөнүн коомчулук билбейт. Албетте бул дагы биз үчүн өтө маанилүү жагдай, маанилүү көрүнүштөр, таң калыштуу. Бул эки эр кулду дагы таап кармап келип, өз жазасыны бергенге эмне тоскоолдук кылып турат? Айткылачы достор. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, жогоруда мен айтып өткөн кишилерди сиз кармап келүүгө милдеттүүсүз. Анткени мен дагы кайталайм. Учурунда сиз айткансыз, эгер каалоо болсо, дүйнөнүн аркы бурчунда качып жүргөн кишинин дагы каалоо боло турган болсо, кармап келген бул проблема эмес деп айтканыңызды мен так билем. Аны менден башка жалпы кыргыз эли билет. Ошондуктан аракеттер жасаңыз. Ушундай иштерди жасасаңыз, мен ийгиликти гана каалайм сиздерге. Эми жалпы Садыр Жапаровду колдогон замандаш мекендештерге айткым келет. Силер дагы терең ойлонгула. Келгиле чогуу ушундай жагдайларды ачып, күнөөлүүлөрдү эсине эстетип, учурдагы бийликке айтып деп туралы.
Бул үчүн биз урушуп талашпайлы. Анткени силер дагы, биз дагы Кыргыздын жалпы мамлекетибиздин өнүп өркүндөшүн гана каалайбыз. Бар болуңуздар.